Урматтуу жакшыда келген сый коноктор, керемет кечиңиздер менен эчен жылдар, эчен айлар күткөн күн, нурун төгүп бактыбызга бүткөн күн, кабыл кыла сураганын жараткан, ниет кылып, сабыр кылып күткөндүн, биз жылдап күтүп, айлап даярдаган жакшылык тоюбузга кош келиңиздер. Ой бириктирбегенди той бириктирет дейт. Сиздер менен тойдо көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Баарыбыздын башыбызды бириктирип, улуу күчүүдөн бата алайын деп ниет кылып, бапырап барып дасторконго жайып, бүгүн жакшылык берип аткан той ээлеринин кубанычы кут болсун. Жигит киши жашоодо дарак тигип, үй тургузуп, үй бүлө күтүп, бала өстүрүш керек дейт. Балалуу болгондон кийин азан чакырып, ат коюп, мусулман кылып, сүннөткө олтургузуп, жакшы таалим, тарбия, билим берип, бир башын эки кылып үйлөш керек экен. Мына ошол жигиттин ишин кылып, Адахан Кимсанбаевич даракты тигип, үйдү тургузуп, Айгерим апабыз менен турмуш куруп, Нурмухаммедти, Динмухаммед, Алихандай уулдарды таап, бүгүн улуусу Нурмухаммеддин бир башын эки кылып, Айбек куда менен Ташкан кудагыйдын кызы Курманжандын колун сурап, кулду куруп, эки балага баарыбыздан бата тилеп отур. Жетинин бири кызыр, 10дун бири олуя дейт. Улуу күчүнүн батасы эки жашка тийсин. Бүгүн Кыргызстанга кошулган кичинекей мамлекеттин келечегин берсин деп, тоюбузду баштоого уруксат этиңиздер. Аял алган бир киши, түйшүк тапкан 1000 киши дейт. Мүкең үйлөнүп алса, иштин көп экенине, жолдун алыс экенине карабай келдиңиздер. Ылайым баскан кадамыңыздар гүлөнсүн. Кыргыз аттан жыгылышы мүмкүн, бирок салттан жыгылбайт дейт. Ата бабадан келаткан жакшы салт менен анда эки жашыбызды жар жарынын коштоосунда тосуп алалы. Кыргыз Республикасынын эмгек артисти Алтынай Нарбаева эжекенин колдоосунда эки жашты тосуп алабыз. Той куттуу болсун! Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар-жар, кубанышып эл журту кут болуптур, эй, жар-жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз, жар-жар. Болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар-жар, бой таштайбыз, эй, жар-жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз, жар-жар. Болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар-жар, бой.